Баткенде жагара жаңжалынан жабыркаган жарандар менен ишкерлерге жеңилдетилген тартипте 8,5 миллиард сом кредит берилди. Бул тууралуу Улуттук банк маалымдады. Аталган аймакта кредит алуучулар боюнча Улуттук банк эки токтомдун мөөнөтүн 2024 жылдын 30 мартына чейин узартып, бүгүнкүгө чейин берилген жардамдар тууралуу айтып берди. Токтомдордун мөөнөтү 30 сентябрда бүтмөк. 1 сентябрга карата финансы кредит уюмдарына 514 карыз алуучу кайрылган. Анын ичинен 36,4 миллион сом суммадагы жалпы 378 кредит кечирилип, 324,3 миллион сомдук 230 насыя реструктуризацияланган. Ал эми экинчи токтому менен банктарга кредит же кепилдик алууга билдирмелерин артыкчылыктуу тартипте кароону, ошондой эле кредиттерди берүү боюнча өзүнүн ички жол жоболорун кайра карап чыгууну сунуштаган. Аны аткаруунун алкагында финансы кредит уюмдары тарабынан жалпы 8,486,7 миллион сом суммасында 76,369 насыя берилген. Муну жай тургундар да, ишкерлер да алганы белгиленди.